Бұл көпірені Өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин тапшырмасы менен ошо июль айынын башында баштадык. Мына бүгүнкү күнү мына тапшырып атабыз. Сметалык басы 24 миллион 800 миң болду. Иштер сапаттуу бүттү. Мен мына азыр тапшырып атат. Баарыбыз күбө болуп турабыз. Аябай жакшы сүйдүштүү күндөрдөн бири. Бул Ак Суу районунда бир кереметтүү, жакшы көпүрөбүздү тапшырдык. Көпүрөнүн узундугу 24 метр, кеңдиги 9 метр болду. Өзүңүз көргөндөй мына эки тараптан ушу атайы жөө жүргүнүчтөр жүрө турган шарттар түзүлдү. Негизден биздин ушул Ак Суу району Теплокульченко айылында 3 ушундай маанидеги көпүрө бар. 2021 жылы 30-июлда ушул сел келип, эки көпүрөбүздү жууп кеткен. Анан ошондон бери кичине көйгөй болуп, мындай элдердин каттоосу боюнча Өзгөчө Кырдаалдар министрлиги аркылуу мына бүгүнкү күндө биринчи көпүрөбүз жасалып бүттү. Эми ушул убакыттан пайдаланып ушул жасаган курулушчуларга Өзгөчө Кырдаалдар министрлигине ыраазычылык билдиребиз.